Ошондой эле адамдардын ортосундагы кайрымдуулук, урматтуу бир тууганым, мына ушул акыйда деген нерсе менен болот. Адамдардын ортосундагы жакшылыктын үмүтү үзүлүп кетпесин деп, адамдар бири бирине жардам берсин деп, адамдардын баардыгы бай кедей болбосун, булардын баардыгы бир тууган экендигин түшүндүрө турган дагы ислам акыйдасы. Адамдар үйүндө итине колбаса берип багат, дубалдын аркы бетинде кош ач коюлуп калат, ага маани бербейт. Адамдар, урматтуу бир тууганым, күндө бирден жаңы көйнөк кийип турат, а мыякта бирөө бир жылда бир жаңы көйнөккө жетпеген, аны дагы билбейт. Адамдардын салып аткан үйлөрү квадрат метр, урматтуу бир тууганым, ар бир күнү бир квадратка жашаса жетпей кала турган 400 квадрат метрден да үйлөрү бар. Ошол эле убакта мектептер кулап атканын билбейт. Чоңдордун жүрүп аткан жерлерин көрүп атабыз. Европага барсаң, велосипед менен рюкзак астына алган министр кадимки жумушуна барып келет, а биздики элден коркуп, биздин президент айткандай, баардыгы коргогуч менен жүрүп атат.